Жагат, мен сүйөм жумушумду, именно ушул жумушумду. МПО дейсиңер, бузуку дейсиңер, мен МПО болгону менен сыймыктанам, бузуку болгону менен сыймыктанам. Сүйөм өз жумушумду, настолько сүйөм, что эч нерсеге алмаштырбайм. Элди бузуу башкы жумушуң дейт. Маалымат ошондой, так жеңе албагандан кийин токтоткула да жумушуңарды дейт. Маалымат ушундай, так, давай. Силер кайда иштегенсиңер дейт. Темиров Лайфты АКШ каржылайт турбайбы? Темиров Лайфты бир эле АКШтан эмес, дүйнө жүзүнөн ушул чындыкка, ушул калыстыкка, жакшылыкка умтулган уюмдардын баары каржылайт. Бирок алардын баары, тилекке каршы, ошол эле өнүккөн мамлекет, АКШ, Япония, Европада болуп атат. Ошолор каржылаган менен биз өтө сыймыктанабыз, жагат бизге. Алар менен не то что ал уюмдардан каржы алып эмес, алар менен мамиле түзгөнгө да мээ керек, акыл керек, эс керек. Кыргыз эли үчүн күйбөйт булар, 70% айтам дейт. Каяктан билесиң, көзүң ачылып атабы, касиеттүү тиги шефтериң сыяктуу?